Даярданып туруш керек, баардык нерсеге даяр болуп туруш керек. Бекназар шашпа, эс алып, атынды эс алдырып атат. Мындан кийинки командаларды даярдана берсин. Жанарык менен Гидропартия, өзүңөр мына көрүп атасыңар. Бир Аллах бастырып беришиптир. Таштап турбай атсын. Бул жер мары. Өткөрүп берди өнөктөшүнө. Телмандын жигиттерин көрүп атасыңарбы? Мынакей, кандай тактика менен оюн көргөзүп аткан Телмандын жигиттери мынакей басып келатат. Шашпай, Медет палван турбайбы бул? Медет палван ким эле десе таң көр. Мынакей, карагылачы, желекти да көргөзбөй жаап салды. Деу? Деу бияктасың. Деу биякта. Деу А группасында Деу, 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 Деу деген. Дау, Дау жетинчи оюн экенсиң. Көтөрдү мынакей. Чаловканын жигиттери улакты көтөрдү. Чаловкабы же Руслан, Руслан, Чаловка, Руслан. Чаловка, Руслан, о, Татарин, Бабарин. Көтөрдү, жерден алып баскан Руслан деген жигит, Чаловка. Мынакей, өзүңөр билесиңер, 2018-жылы, 19-жылы мен ушул жигиттердин баарын чогултуп алып, жалаң орус улутундагы жигиттердин баарын Москвага алып барып биринчи орун алып келгенбиз. Мына ошонун ичинде ушу Руслан деген татарин да барган. Орус, кыргыз, тажик, өзбек, афган баарын чаңдатып келген. Мына таштады. Ай, таң көр, ай, жаңы эле, жакшы эле. Мындай бириңерди бириңер. Бекназар, Бекназар көтөрдү, жакшы көтөрдү жерден. Жакшы алганга аракет кылды Бекназар. Жакшы алайын деди. Тилекке каршы ала албай калды. Ортонду тосуп турган Айбек, Чолпонкулов Айбек деген жигит, эми убакыт, ал эми убакыт бар. Эң жакшы мынакей. 1-1 кандай сон, эмне, кандай көрүнүш? Алды мына Бекназар. Анта буйта дегенче болбой эле Бекназар, Гидропартия, Гидропартия Бекназар улакты алды. Не болду? Убакыт бүттү дейт, убакыт, убакыт дейт. Эле сүйлөлүп калды улак. Дагы запас улактар болсо алмаштырып коелу. Эсепти болсо, Нуржан деген жигит Гидропартиядан эсепти өз командасына ачкан Нуржан Кашкат менен, ал эми Гидропартия жана Жөн Арык ортосундагы оюнда азырынча Гидропартия Элдер алган экен. Мынакей, Элдер улакты такынга басканга аракет кылган Элдер өнөктөштөрүн күтүп атат. Жакшы жардам бере албай аткан Жөн Арыктын командасы. Элдерди билесиңер, мынакей, о, Элдер көрүнбөй калды эле. Элдер намыстанып, мынакей, командасына аракет кылып алып келген Элдер мына. Барбы эсеп? Бар. Бар дейт мынакей Элдер. Эртеден бери Элдер намысына тийип коюшкан экен жигиттер. Элдер эсепти аш. Жигиттер эңди Кашкат менен алып чыккан бул. Жерде Кашкат менен алып чыккан Азатты. Я. Нурдан, Нуржан, Нуржан экен мынакей Кашкат менен алып чыккан Нуржан. Нуржан деген жигит Гидропартия. Үчөтөн Гидропартияда жашайт, гидропартиялыктар булар. Гидропартиянын жигиттери Жөн Арык 1 менен мына оюн көргөзүп таштады, эсепти ачты болуш керек. Барбы? Эсеп 1. Аут дейт, аутпу? Аутты жок улан. Улан не болду айт? Б группасында. Кайсы кайсы? Б Журт башында калгандар айтсаң, Эркин Сай бул группасында, Эрктүү 2, 1-Май, Кара Дөбө, Моголдор 6. Абдан жакшы алды, көрдүңөрбү? Бул эле илгенде көрдүңөрбү, кандай илди? Чаап келаткан боюнча, кандай келатса, ошол бойдон алып кетти Бекназар. Бекназар бүгүнкү күндө эң мыкты эңгичтердин, эң мыкты оюнчулардын бири Бекназар. Бекназар, Бекназарды аутка сүйрөп барат. Азыр абдан жакшы эки күчтүү команда бир келип калган экен, эки күчтүү команда. Эми ушул жерден кашкатты карагылачы, кашкаттын жатып аткан, жеп аткан, бир бирден алышып атышат, коюшуп атышат, аракет кылып атышат, чамдап атышат, чамдабай жатышат, чыгылып. Тигет, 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 эмне болсо ошо болду, кимди ким көрдү? Гидропаркта жан арак менен ийилишип эле коелучу дейт биякта аксакалдар. Каякта гидропарк? Рустам кайра эле жерден алган, сол такымга алып келаткан Рустам Спартак Малашенко деген жигит мынакей. Канча жылдан бери мынакей защитада оюн көргөзүп жүргөн жигит болчу, мына эми нападениеде оюн көргөзүп атат. Рустам, Спартактан келген Малашенко Рустам, мына көрдүңөрбү? Мына улакты басып, мына айласын кетирип аткан, айласын кетирип аткан Рустам булардын. Кайра басты, кайра басты, кайра басты. Эми шаша көрбө деп атат бияктагылар. Шаша көрбө деп атат. Таамай ташта деп атат, таамай деп атыр, таамай. Акырын абайлагыла, абайлагыла, алда ургандар, абайлагыла, абайлагыла. Эсеп барбы? Эсеп, атаңдын көрү. Бир гол чапкылачы ушу жигитке, гол чаап койгулачы, гол чапкым келип атыр мен дагы. Азан Кайрадан Лемка досум. Мына Малашенко, Малашенко. Мынакей Малашенко Рустамга дейм бул, мынакей Малашенко Рустам деген азыркы учурда жаш жигит, мыкты оюн көргөзүп, коргоочу болуп жүргөн Сары-Өзөн курама командасында Бозат менен ойнотуп аткан, мынакей көрдүңөрбү? Өзү жаш жигит, мыкты оюн көргөзүп атат жайыл менен. Рустам Малашенко деп курама командада коргоочу оюн көргөзүп жүргөн. Абайла, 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 акыры, ай, молодец! Азамат жигит, азамат, кол чаап койгулачы. Барбы Спартактын демөөрчүлөрү? Бар экен, күйөрмандары бар экен. Бар экен, ал эми жайыл менен сылап кетти. Э, жакыныраак туштачы, дос. Бакыт, кимге жаздыңар? Жоксуңарбы берди? Кайтарып атат. Ал келишкен командалар. Күн батыш жакта телефон түшүрүп алдым дейт. Бу жерде Эрлан деген жигит сүйүнчүсүнө жарым байгесин берем дейт, таң көр. Мынакей келиптир. Мишел экен. Камчы тапсаңар, телефон тапсаңар, мына алып келе бергиле, сүйүнчүсү шакылдап бере беребиз. Лемка. Ал эми убакты мынакей сол такымга баскан Омка. Омканы көрдүңөрбү, Омка деген дос. Чыгышын карагылачы. Шашпачы, Омка, Омка, Өзүнчө бир шашпа. керемет. Шашпа, шашпа, шашпачы вообще. Есть, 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 Өтчөдү, есть. өтчөдү, өтчөдү. Өзү 50 килограмм болду. Эсеп азырынча ачылдыбы? 80 дейт. Ачылды. Эсеп ачылды. 1. Алдырбай жатышат. Мынакей ортодо мына Жайыл менен Спартак. Экөө бирине бири тең келип калган команда экен. Айтып атат. Деде Миша кеттиби ошака я? Көрүнбөйбү? Что-то деде Миша көрүнбөйт. Бозатча, мынакей Спартактын жигиттерин карагылачы. Бозатта, ойбой, Бозаттын токтошу керемет экен да. Аңгар Бозат менен Малай го дейм бул, Малай. Малашенко деген жигит мынакей, көрдүңөрбү? Атаң көрү, өтө мактап жибердим окшойт. Спартакта Малашенко деген Сары-Өзөн Чүй курама командасында оюн көргөзүп жүргөн жигит. арасында экинчи айлампага силер менен биргеликте күбө болобуз. Телман кызыл түстө кийингендер, ал эми Суусамыр сары кийимчендер, булар Суусамыр школ. Суусамырдын жигиттери жана айттырып койгулачы, канча команда калыптыр, билип туралы. Аякта өзүнчө рахат, биякта өзүнчө кайф болуп атат. Калды сол такымга Торатжан, эми тискинин тартып да койбойт, бир баратат. Дилек, аут. Аут, аут. Оюн 51 менен ортого айырма калды. Мына экөө тең кармашты. Эми кана, Мамбет байке. Эмне болду эми? Атаңгы өзүңүз чыксаңыз болмок экен, илгерки бир опытты салып. Кармашканга келгенде. Айдарбек Нурайдыл го дейм, э? Же башкабы? Бул Эканын баласы го дейм, э? Эканын баласы? Аа, мына чоң атасынын тоюнда мына Эканын баласы турбай карап менен чыккан. Эсеп 1. Саратка тийди. Баягы Сарат го же башкабы? Ия. А, башка окшойт бул. Ал Сарат бул оюнга кирбеш керек эле да. Башка экен бул. Мына көрдүңөр, кашкасы жок экен. Бул блондинирээк экен киши. Башкача. Эч ким жок, дос таша. 50 жашкабы? 50 жашкабы? 50 жашка. Жайыл деп жазбайчы, жайыл. Эмне деп, достор деппи же жайыл деп. Мындай эрежелерди киргизип койбосок, убакыт киргизбесек, өзүңөр билесиңер. Ышык керек да булар. Булар мейлеп атылып коюп булар. Туш келдең өлбөйт да. Анан мындай чыкканда оңдой болот. Туш келдең билет. Я. Эм командалары мынакей ортосундагы кылчайнашкан таймаш. О, 51 дейт. Карагылачы, айланайын. Ортого айырманын жигиттери да мыкты болуш керек. Азыр жерден көтөрдү, кимиси көтөрсө дагы баарынын үстү ар бөлөк, ар башка. Бирдей бир түстөгүдөй форма жок экен үстүндө азырынча. Келип маалымат берип койгулачы, канча команда калды негизи? Азыр мыналардан кийин биз бул айлампанын акыркы оюнчуларын ойнотобуз. Ал эми жекеме-жекеге чыккан Айдарбек 2 менен Карасуу. Мамбет байке, кайсысы Карасуу? Кызылшым дейт мына Мамбет байкеме жакшы көрүнүп атат кызылшым. Эмне болду кызылшым? Алды, алды, алды мынакей, рахмат, рахмат, музыкант биздин, о, биздин музыкант эми кызыды. Көк атчан сол такымга баскан бул кайсы? Айдарбек 2 же Карасуу? Я, Мамбет байке. Чыгар эми ушул таңды. Чатырда уктап жаткандай, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм, жакшы эле көрөм өзүңдү. Байкагыла арашандарды, байкагыла арашандарды. 2-0 эсеби менен жеңишке жетишти. Кичине азайтып койчу. Айдарбек 2 жана Карасуу. Айдарбек 2 жана Карасуу. Суусамыр жаштары 2, 17. Айдарбек 2 жана не дедим? Карасуу. Мамбет байкемдин инилери гана. Көрөлүчү, Кара Сууну азыр бир. Кара Суу менен Айдарбек эки. Даярсыңарбы? Бери тең тургула эми, жигиттер. Тең туруп, бириңерди сыйлап, кулак баарыңарга жетет. Тең туруп гана. Бери кел, кара кашкатчан, бери кел сен, жакын кел. Жакын кел, жакын, жакын, жакын. Амин. Кетти. Таекчилер бар. Бүгүнкү ак тойго мынакей жалпысынан жашыл койгула, кыргыз дагы жазылбай калган, унутулуп калган командалар келип жазылып коет. Атаманы Суусамыр болбогондо, анан ким болот анан? Дени сак жигиттердин баары ошол жакта кымызды ичип чучук. Мына желектен. Улак тартардын астына разминка. Чыдай берем деген. Чыда! Чыда, такой. Чыда! Ой, коер жок. Байге жок экен, байге жок. Ой, кой берчи, ой. Ой, кой бердин, ой. Балда жігіттер, тоқтат қал, ей! Басқа байге жок, ештеңе байге жок болду. Болду. Түшөбүз. Арпа деш керек да булар. Ойнот, Владислав Эркисайд ал жагы жака. Суусамыр, школ, Александровка. Эки аякта жүрөсүң. Мурай энике сал дагы бир парт алып келип берчи жазганга. Осы сурайын да. Мынакей оюн башталды. А группасында Суусамыр школ менен бүгүнкү Нурдиндин тоюнда 40 команда болду. Мынакей жалпы 40 команда. Жалпысынан Чүй облусунун командалары экен көп эле. Асан, баланы тартып отур. Кимде болду балага? Кел бас. Я мына жерде турчу, бала, мына ач каччы, могу колонкалардан мына жака тургулачы. Мына жака тургула. Жабы. Эки той ээси. Барбы ушул жерде? Эки, бери келип кетчи. Аякта Вознесеновка менен Эркин. Вознесеновка, Эркин Сайды губачка чакырабыз. Эки. Бир стол акымга басып келаткан булар. Суусамырдын жаштары го дейм. Эсеп болду, упай барбы, жокпу? Аны азыр Кадыр акам өзү айтады. Жок дейт, жок, мына эсеп. Командасы даярданып турсун. Б группасында. Болду эми, азыр музыка өчүрөбүз. Жанагындай пауза болуп калган да. Тетиги ак машинени алып койгула, суранып атат ЦРБ, ак машина. Кылбагыла, тоскоол кылбагыла. Мынакей, биякта болсо Александровканын жигиттери басып келатат, Александровка. Дар жаш жигиттер акырын акырын мынау көк ат ушу менен экинчи жолу кулап атат, абайлагыла, жигиттер. Өйдө Кыргызстан чыгар аман эсен, жакшы оюн көрсөтүп, үйүңөргө. Айтты, кулагыңды чал болсун. Мына жакта Вознесеновка менен Эркин Сай командалары азыр оюн көргөзүп атат. Күн батыш жакта ал эми А группасында күн чыгышта Суусамыр школ менен Александровканын ортосунда. Убакытты засекать этип койгула. Урматтуу таякчылар, Кадыр, убакыт засекать эттиңби? Нурадел, унутуп калба, убакытты засекать этип тургула. Убакыттан ашыкча ойноп кетпесин. Эрдин эр оюну көк бөрү болуп аткандан кийин баардыгыбыз мынакей ата бабадан калган, мурас катары калган биздин улуттук оюнубуз көк бөрүнү таң көрү мына биздин жигиттер дүңгүрөтүп, дүйнөнү дүңгүрөткөн жигиттер ушул жерде арабызда оюн көргөзүп аткан жигиттер бар. Ал эми Суусамыр школдун жигиттери экен мынакей. Жакшы келатат, жакшы келди, акырын акырын мына ташта эми, ташта. Таң көр. Сен эмне алып алдың дейм да, ошол жерден таштап койбойсуңбу? Мына болду окшойт. Болду. Эсепти убакытты карап кой, Кадыр, убакытты карап кой. Алексеевка, Деу, Бөксө жол, Суусамыр жаштары, Айдарбек 2, Кара Суу, Орто Кайырма, Ири Суу 1. Булар А группасында. Эсеп барбы? 1-1. Эсеп азырынча 1-1 дейт мына. Айтып туруп ручка менен. Эркин Сай утту дейсиңби? Жок, анткени алысыраак болуп калды оюн талаасы, туура түшүнөбүз. Шартка байланыштуу мына орун калуу менен карап турабыз. Эң аткан Суусамыр командасы жакшы эле аракет кылды эле. Эми эмне кылсын? Адагы болгон аракетин жасап атат. Байкелеринен көргөн өнөрүн көргөзүп атат, тартуулап атат. Ал эми жанталашып, андан кем калбай эңип аткан Александровканын. Жок, улакты көтөргөндөн 2 мүнөт бердиңби? Улакка баргандан кийин да негизи Кадыр, улакка барып жеткенден кийин 2 мүнөт. Алды, жакшы алган, болбой калды. Чын аракет кылды. Убакытың канча калды, Кадыр, карап кой, буларды эркелете бербей. Экинчисинге жибердиңерби? Экинчи деген жок да, Кадыр. Экинчи деген жок, болду, бүттү. Сразу эле экөөнү жана чыккан экөөнү эле жиликти карматабыз, болду. Антип отурсак бир-бирден Суусамырдын баласы мына улакты такымга басып келатат. Ошентсек батыраак бүтөт, аты да кайрылбайт экен атаан көрү. Тиге да айда деп атыр, айда деп атат. Мына жана эле ушинтсеңер батыраак бүтөт. Карматып койгула, болду, ал эң албаган эмелерди эркелетип отурасыңар кечке чейин. Анда мен болуп жүрө берсин. Ал эми Жайыл жана Чаловка командалары кана 10 градусунан сактасын, кетти. Кетти, Миша өзү кеттиби билбейм, кимиси кетти. Чыгылып кетти. Аут болуп калган экен. Эми кайрадан оюн талаасында кайра эле баягы эңип аткан Омка. Омканын чын аты ким? Өмүрбекпи? Көтөрдүң, таңгыр жакшы эле алганга аракет кылды эле. Эми эмне кылсын? Баары колунан келген. И, байке, айда. Б группасы мына, тетияка барсаң, ошол жакта кагаз, ошол жака берип койдум иним. Тунук деп кыйкырып айтпайчы. Тунук, тунук барбы? Тунук маякта. Тунук Б группасына баргыла. Деу? Деу бияктасың. Деу биякта. Деу А группасында, Деу деген. Дау жетинчи оюн экенсиң. Көтөрдү. Мынакей. Чаловканын жигиттери булакты көтөрдү. Чаловкабы же Руслан, Руслан, Чаловка, Руслан. Чаловка, Руслан, о, Татарин, Бабарин. Көтөрдү, жерден алып баскан Руслан деген жигит Чаловка. Мынакей, өзүңөр билесиңер, 2018-жылы, 19-жылы мен ушул жигиттердин баарын чогултуп алып, жалаң орус улутундагы жигиттердин баарын Москвага алып барып биринчи орун алып келгенбиз. Мына ошонун ичинде ушу Руслан деген татарин да барган. Орус, кыргыз, тажик, өзбек, афган баарын чаңдатып келген. Мына таштады. Ай, атаң көр, ай, жаңы эле жакшы эле Руслан. Мишарабой эле барган эмес, калган атактуу орустардын баары барып келген. Бадабы, Моңголдор, Ак Шумкар, Ак Башат, Алтын, ушулар барып берип койгула. Мына мен бир сире айтып бердим. Анткени ал жактан кичине алысыраак болуп атабыз, шартка байланыштуу. Ортодо арыктар бар, туура түшүнөбүз. Барып ошол жакта судьялар бар, оюн көргөзүп атат. Утулгандарын чие бергин. Макулбу? Ой, иним, ой. Утулгандарын сразу чие бергин. Болду, уткандары кала берет. Бияка келе бересиңер анан. Мынакей, сары ТВТ улакты жерден көтөрдү, жакшы кызыл шапка чейин алды эми. Мынакей. Жигиттер, сураныч, жылаңбаш ойнобогула. Чака чыгайынбы? Мен мынакей. Руслан алды, байке. Эмне болуп кетти? Баштадык мынакей. Оюнду баштадык. Эми оюн анча мынча болот. Эми өзүңөр билесиңер, эми ан таза урбаса да оюндун кызыгы жок болот. Анда үйдө отуруш керек болот. Келип улак тартпаш керек болот. Ошентсе да бири-бириңердин кооптуңарды, коопсуздукту кичине байкап карап коё. Мынакей, жеңгенге аракет кылып атат Жайылдын жигиттери, жерден көтөрдү улакты. Ким экен бул? Жодарбы? Дядя Миша орун дешет коюптур. Баяс, Баяс экен улак мынакей. Дядя Мишанын аты менен сол такымга басып алган Баяс. Баяс деген жигит да көп жылдан бери Жайыл командасында оюн көргөзүп жүрөт. Абдан мыкты коргоочулардын бири. Коргоочу дагы, оюнчу дагы мына. Эми булар тажрыйбалуу оюнчулар. Эсеп азыр Б группасындагылар Нурадел, калыстар убакытты карап коюп тургула. Сен ким, ай, иним, ай? О, колонка өзү араң эптеп угулуп атат. Нары жагына туруп тартчы, жаман көрбөй. Нарырактатсаң битке дагы. А то и так угулбай аткан эмени вообще астын жаап алып атасыңар. Мына элге угулбай атат да. Мына жерден көтөрүп атат, аракет кылып атат Чаловканын жигиттери. Абайлагыла акырын ал эми. Койчу шака, кеттик. Артка жүрүткөн ат. Мынакей, Азат деген жигит өткөндө ушу Кара Балта Чайыр району. Мынакей, Деу менен Алексеевканын ортосунда Деу командасы алды. Деу алып келатат. Деу командасы. Мынакей, Саратты көрдүңүздөрбү? Кайрылганын карагылачы, кандай кайрылды. Поворот, резкий поворот. Оңго, солго, задний. Карачы заднийди, ойбой, көз тийбесин. Саратты карагылачы, задний да бар экен. Оңго, солго, алдыга, артка. Карачы, арты менен баратканда үйрөтүп койгондой муну. Жарыктык жаныбарга көз тийбесин, мынакей, Саратчан жигит үстүндө Ири деген жазуу менен Деу экен бул, Деу. Деунун жигиттери. Деу, мынакей. Жаш жигиттер, мынакей, көз тийбесин, жаш жигиттер. Жакшы оюн көргөзүп берип атат алдыда. Саратты барагылачы, Сараттын баратканын, барып бергенин, туруп бергенин, ташта эле, ташта. Азамат жигит, азамат, азамат. Келди. Таңдын көрі эми эмне кылсын да. Сылап кетти, сылап кетти Сарат. Көк атты да карагылачы, көк атты да жатып аткан. Мына аттарды карагылачы, боз атты, боз атты да көрдүңөрбү? Боз ат да оңой эмес экен. Мен сенден кем каламбы дегендей кылып атыр да, боз ат да өзүнүн ишин кылып атат. Алды, мынакей, жакшы келатат, жакшы. Алексеевканын балдары го дейм. Алексеевканын жигиттери, мынакей, сол такымга басып алып, кашкат менен ойнотуп келатат. Ал эми аракет кылып, айласы кетип, тосуп аткан булар Деу. Деунун жаш жигиттери, мынакей. Көрдүңөр Деунун жигиттерин, жалаң жаш жигиттер. Жалаң жаш балдар. Жалаң жаш жигиттер, жаш балдар мына. Деунун жигиттери, мынакей, көрдүңөрбү? Балбан билекти кылып, жылууга аракет кылып атат. Кашкат мына чыкты. Айлант, эми айлант ал Алексеевканын жигиттери мына. Алексеевканын жигиттерин да билесиңер, мыкты жигиттер бар буларда. Бирок эми булардын бүгүн эң күчтүүлөрү Сокулукка кеткен экен. Сокулукта да бүгүн чоң той болуп атат. Машина коюлуп атат ал жакта дагы. Ошол жака бизди мына эми Уланчик өткөрүп бериптир мына. Солтол Улан деген. Ошол жерде улакчылардын эң улуусу көрүнөт, по-моему, мынакей, басты оң такымга. Уланды да билесиңер. Жайыл, Кара Балтада канча жылдан бери капитан болуп, оюн көргөзүп, Жайылдын намысын коргоп келген жигиттердин бири мына. Азыр шашпай инилери менен оң такымга басып алып, көк атты акырын башка чаппай, бала башка чаппа ат дедим. Мына Улан шашпай баратат. Улак Уландын такымында шаша турган эчтеке жок, бирок убакыт өтүп атат Улан. Ошону эске алып койгула, убакыт аз калды, эртелеш керек. Эгерде таштай албай жетише албай калсаң, бир саналуу убакыттар калды менин билишимче. Чамдап кой, чамдап койгула, эртелетип койгула. Мынакей, мына жаштарды көрдүңөрбү? Келечек жаштардыкы. Келечек жаштардын колунда дегендей, мынакей, жаштарды карагылачы, жаш деген жаш. 40 жаштагы байкеси менен 17-16 жаштагы байкелер, инилери мынакей кармашып атат. Эмне кылсын мына? Уландын айласын ээсин алты ударып атыр. Кезинде сен да ошондой болгонсуң деп атыр. Аракет кылыш керек. Алексеевканын жигиттери чамдаш керек. Убактыңар бүтүп баратат. Эртелешиңер керек, чамдаш керек. Деунун жигиттери улакты жулганга аракет кылып атат. Жабыш. Жар, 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 жар. Үстүсүнө жетелебейсиңер, басасың бери мессаган. Жылды мына. Эми жаш деген жаш. Уланбай, сен деле жакшы эле келип калган экенсиң уже. Арген, бас. Бас, Арген. Өткөрүп берди. Баягы Сарат, мына Саратты көрдүңөрбү? Ай, жаным, атаңдар. Кайран Саратты карагылачы ата. Гидравлика, гидравлический экен да башы чытым эле. Мына мессага. Эсеп бар мына. Абдан жакшы алды. Көрдүңөрбү? Тим эле илгенде көрдүңөрбү, кандай илди? Чаап келаткан боюнча кандай келатса, ошол бойдон алып кетти Бекназар. Бекназар бүгүнкү күндө эң мыкты эңгичтердин, эң мыкты оюнчулардын бири. Бекназар, Бекназар, Бекназарды аутка сүйрөп барат. Деу коман, гидропартия беле? Иризу, кандай гидро? Азыр абдан жакшы эки күчтүү команда бир келип калган экен, эки күчтүү команда. Эми ушул жерден Кашкатты карагылачы, Кашкаттын жатып аткан, жеп аткан, бир бирден алышып атышат, коюшуп атышат, аракет кылып атышат, чамдап атышат, чамдабай жатышат. Чыгылып.